Ийгилик болсун! Сиз кыргыз билим берүүсүндө эмес, сиз мына эл аралык аккредитацияда дагы өзүңүздүн ордуңуз, салымыңыз жана ушул наардындан өтүүдөгү агенттикте дагы, Кыргызстандагы окуу жайлардын ушул эл аралык аккредитация өткөзүүсүндө дагы сиздин абдан салымыңыз чоң. Мындан кийин Муратовичтин 70 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу жыйындын катышуучулары! Чындыгында, илимдин кудугун ийне менен казган деген азыр экранда көргөн сөз, эл сөзү чындыгында Виталий Муратовичке тиешелүү. Борбор Азия университеттеринин арасында алдыңкы орундарды ээледи, агай, куттуктайбыз жалпы Баткен мамлекеттик илимий жамаатынан. Анда сөз илим иштери боюнча проректор Руслан Тарапбаев, сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу конференциянын катышуучулары, коноктор! Сиздерге ушул биздин бар үчүн биздин ушу Ош мамлекеттик университетинин дагы сапатын жогорулатып турат. Экинчиден, Виталий Муратович 1997-жылыга чейин Ош мамлекеттик университетинде катардагы лаборанттан баштап жетекчилик кызматтарга чейин кызмат өтөп, эмгектенген, ушул чоң салым кошкон деп айтсак болот. Үчүнчүдөн, Виталий Муратович биздин мыкты илимпоз катары чет өлкөдө аспирантурада окуп, жактап келген катары, анын ичинен ушул Кайрев агай Ошмудагы ЭТФ кафедрасынын базасында вакуумдук монохроматордун негизинде илимий установка куруп, ал илимий установканын жардамы менен жегич галоиддик кристаллдар боюнча университеттин физика институтундагы студенттерге теориялык физика боюнча жогорку усулдук деңгээлдеги лекцияларды окуп, иондук кристаллдар боюнча лабораторияларды уюштуруп, квалификациялык жумуш, атактуу профессор деген наам ыйгарды. Биз ушул убакыттан пайдаланып, ушул немени тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Чечимди баардыгыбыз агайыбыз окуп койсун. Ош мамлекеттик университетинин окумуштуулар кеңешинин 2024-жылдын 30-октябрындагы номер 2 жыйынынын чечими. Ош мамлекеттик университетинин өнүгүүсүнө, илимий педагогикалык кадрларды даярдоодо жана илимий потенциалын жогорулатууда кошкон зор салымы үчүн Баткен мамлекеттик университетинин илимий изилдөө институтунун директору, физика математика илимдеринин доктору, профессор Тайров Виталий Муратовичке Ош мамлекеттик университетинин ардактуу профессору наамы ыйгарылсын. Ректор, профессор Кожобеков.